Рахмат, батаңар балдарга кабыл болсун, эч нерседен кемибесин, жолдору даңгыр болуп, дайыма ачык болсун. Урматтуу бүгүнкү ак тойдун күбөлөрү, силерге алтындай убактыңарды бөлүп, бүгүнкү биздин балдарыбыздын ак тоюна келип, батаңарды берип, каалоо тилегиңерди айтып отурганыңар үчүн чоң ыраазычылык, чоң рахмат. Ушу айткан тилек, баталардын баары тийсин. Дагы бир жолу чоң ыраазычылык. Балдарыма дагы бир жолу айтып кетелим, Сүйөн менен Айгеримге бактылуу болгула, таалайлуу болгула, жолуңар шыдыр болсун. Ушу турмуш жолуна бүгүн аттанып атасыңар, жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр болсун. Ак жол силерге, бала чакалуу болгула, көп бала, бизди сүйүндүргөн, ата энелерди сүйүндүргөн, ынтымактуу, баары сыймыктанган үй бүлөлөрдөн болгула. Ушул отурган тууган урук, куда сөөктөргө кааларым, баарыңар аман эсен болгула, ден соолукта, ушундай дайыма Сүйүн менен Айгеримдин жакшылык тойлорунда мындан ары дагы көп көп жолугуп жүрөлү. Бешик той жана айтып кетишпедиби, кандай жакшы каалоолор айтылды, тушоо той жана башка тойлору. Кудай буюрса, ошол тойлордо дагы аман эсен баардыгыбыз башыбыз биригип, ушундай тойлордо жолугуп жүрөлү. Куда кудагый, силерге да чоң ыраазычылык, жакшынакай тойду уюштуруп өткөрүп, балдарга батасын алып, бата тийсин балдарыбызга. Эң негизгиси ошо. Бүттүңүздөрбү жана жаттап алгансыздарбы деп калдыңыздар. Келиңиздер эми, урматтуу куда кудагыйлардын сиздерге болгон ыраазычылык сөзүн уктуңуздар. Анан эми куда кудагыйларга бир кол чаап коюңуздарчы, келиңиздер жакшылап. Анан карысы бардын ырысы бар дейт, жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт дейт. Кандай дейсиздер? Биз ошо кары кишилерибиз болбосо, биз каяктан болмокпуз дегендей. Келиңиздер эми, бияктан мына ушул жерден эң сакалдуубуз Төлөалы куданы чакырабыз. Келиңиз, келиңиз, куданы чакырып коюңуздар бияка. Курмангазы байке, келиңиз. Тардай туруп алдыңар да жөн элечи. Келиңиздер. Азыр куда мындай кылалы. Сиздер мындай тура калсаңыздар, кудам азыр жакшынакай ак батасын берет. Ага чейин мындай кыска кыска каалоо тилек айтып коюңуздар да. Келиңиз, апа. Балдарга каалоо тилек айтыңыз, анан бир эле киши бата берет. Омин деп анан батаны тилейбиз. Мен айтайын кандай. Эми балдарым бактылуу, таалайлуу өмүр болсун, эч кем болбосун, тилеген тилегине жетсин, бара аркасын арбасын, экөөнө Кудай Таалам эч айырбасын, дайыма ушундай жакшылык тойлордун үстүндө эле жүрө берсин. Чоң рахмат, чоң рахмат. Келиңиз. Балдарым бактылуу болсун, өмүрлүү болсун, ден соолуктары чың болсун, ак иштери башынан түшпөй, дайыма ак жүздүү, ак тилек болуп өмүр берсин балдарыма. Чоң рахмат. Кудам бата берет бияктан, байке. Эки бала бактылуу, таалайлуу болсун, кармашканга үзүлбөй түбөлүккө өмүр сүрүшсүн, эми жылы бекиште бара берели. Чоң рахмат. Келиңиздер эми, баардыгыбыз жакшынакай алакан жаялы дагы, Кудай буюрса, мына карыларыбыздын ак батасын алалы. Келиңиз, куда. Омин деп мен кармап берем, сиз. Кымбаттуу эл журт, мына биз тойго саат 5те келдик эле, азыр саат 1 болуп калды. Ошондон бери канчалаган адамдар сүйлөдү. Аябай жакшы, колунан келген ар кимиси жакшы тилектерин айтып атышат. Мен айтайын дегеним, ушул тилектердин баарысы кабыл болсун. Балдар бактылуу болсун, өмүрлүү болсун, элибиз тынч болсун. Эл тынч болмоюнча эч ким бактылуу болбойт. Мамлекетибиз гүлдөгөн мамлекет болсун. Оомийин. Чоң рахмат. Албетте, ушул карыларыбыздын айткан баталары ушул эки жашка ылайым ылайым кабыл болсун демекчибиз. Анан эки жашка, албетте, ээрчишкен каркырадай куш болгула, эңсеген асыл ойго туш болгула, билигин ынтымактын балбылдатып, бири бириңерге кут болгула, антташкан убадага бек болгула, ар дайым суук сөздөн чет болгула. Аркадан дүбүрт салган балдарга да аскар тоо бузулбаган шеп болгула деп, бүгүнкү тоюбуздун этегине чыгабыз. Албетте, баардыгыңыздардын үйүңүздөрдө дайыма ушундай жакшылык тойлор боло берсин. Ошол тойлордо баардыгыңыздар бирге болуңуздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар, жакшы барып, жай туруп, жакшы эс алыңыздар.